Балам 8 жашта, 8 жашка толот. Диндин жолуна бергим келет. Эмнеден баштасам болот? Сизге окшогон устаз болсо, Алла разы болсун. Азыр эми 8 жаштагы балдарга бизде медресе жок да. Бизде медреселерибиз 9-класстан кийин болуп калат. Бирок ошондо 8 жашта ошого чейин эле эмне тек коебузбу? Жок. Биз үйдө ыймандын чөйрөсүн курайлы. Ата энеси диний китептерди окуп, алымдарыбыздан диний маселелерди үйрөнүп, бала чакасына үйрөтсүн. Анткени Кур'ан Каримде Алла Таала айткан, силер эртеге бала чакаңарга жооп бересиңер. Ошон үчүн кайсы мечитке жакын болсоңуз, ошол мечиттин имамы менен сүйлөшүңүз дагы. Түшкө чейин сабакка барып келсе, түштөн кийин 1 саатка, жарым саатка ошо мечитке барып, адепти үйрөнүп келсин, Куранды үйрөнүп келсин, алифбесин үйрөнүп келсин. Ушундай кылып турсаңыз, Кудай кааласа бала акырын жаттап, каникул учурлар болуп калат, лагерлерге бериңиз. Каникул учурлар болуп калат, алхамдулилlah Куранды көбүрөөк жаттасын. Ушундай кылып иншалла тарбия кылып турасыздар.